Ассалам алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы, туугандар. Бүгүн 17 апрель күнкү рубль курс бааларын көрсөтүп беребиз. Лайк басып, видеого подписаться этип колдоп туруңуздар, туугандар. Бизде 98% адам лайк баспай, подписаться этпей көрүп атат, туугандар. Биз болсо баштадык. Керемет банк мына, туугандар. Арасынан издеп издеп тартабыз. Бүгүн банктар жабык болгон үчүн мына рубль 95, сатылышы 1.10дон болуп атат. Доллар 86, сатылышы 87,5дан болуп атат, туугандар. Ош шаарынан тартып берип атабыз, туугандар. Лайк басып колдоп туруңуздар. Аман банкта да рубль 98, сатылышы 1.10дон болуп жатат. Доллар калыбына эле келип калды, бирок рубль көтөрүлбөй жатат, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, анан баарыңыздардан ушу дуба кылып сурап коюшуңуз, дуба кылып сурашыңыздарды каалайт элем, туугандар. Ушу Палестинде да эмне болуп атканын көрүп аткан болсоңуздар керек. Баары эле «Украина, Украина» дейт, бирок Палестинде тынч намаз окуп аткан адамдарды кирип атып салып атат еврейлер таманынан, туугандар. Ошого намаздарыңарда алар үчүн дуба кылып коюшубузду, баарыбыз, биз да баарыбыз дуба кылып коюшту сурайбыз, туугандар. Ассалам алейкум ва рахматуллахи баракатух.